2021 ковидке байланыштуу убагында аттестациядан, категориялардан тапшыруудан өтө албай жүрдүк. Мына азыркы бул платформанын жардамы менен онлайн түрүндө өзүбүзгө ыңгайлуу болгон шартта ушул аттестацияны мына биз жакында тапшырдык. Платформанын байкадык, жеңил болду. Жашыбызга карабай колдонулган программа ыңгайлуу болду. Ушул арадан 64 дарыгер фтизиатрлардын көпчүлүгү, 70 проценти жогорку категориядагы адистикке ээ болушту. Биз мына экинчи поток категория өткөнгө даярданып атабыз. Азыр ушул кезде биздин даярдаган тесттерибиз өзүнчө өзгөчө бир эксперттерден өтүп атат. Улам жаңыланганга биз мынабу сентябрдан баштап биз жаңы тесттерди дагы даярдап атабыз. Бул платформа биз үчүн ыңгайлуу, коррупция жок, өз билим деңгээлибизди толук аныктай алабыз. Рахмат.